Салам, группа! Бүгүн мен сиздерге личный кабинетке кантип киребиз, көрсөтүп берейин. Ал үчүн бизге Атоми приложениясы керек. Мына, баардыгыңар Play Маркеттен скачать кылган болушуңар керек. Ушуга кирип, мына, үстү жакты карасаңар, оң жакта плюс, регистрация и мына жерде войти деп турат. Ушул войти дегенге киребиз. Киргенде мына жерде ID, пароль деп турат да. Ушул жерге мен жөнөткөн номериңерди тересиңер. ID дегенди силердики 22, 23, ар кимдики ар кыл башталган да башы. Мен мына көрсөтүп берейин. И пароль баардык адамдардын өзүнүн туулган күн, ай, жылыга коюп койгонмун. И мына экөөгө мынаны басып, автоматический и запомнить мой IDни басып, и мына войти деген көктү басабыз. Ушинтип, мынантип өзүңөрдүн личный кабинетке киресиңер. И сол жакты мына жерди карасаңар, үч сызык турат. Мына ушул жерге көзсөңөр, мына силердин данныйыңар чыгат: фамилия, имя, отчество. Ушул жерден мына магазин, мой офис, баардыгыга кирип көрсөңөр болот. Мындай рекламалар чыкса, мына ылдыйда закрыть деген турат, мына ошону басып чыгып кете беребиз. Мына, көрдүңүздөрбү? Мына магазинге, офиске, баардыгыга кирип көрсөңөр болот.